Урматтуу Кыдыршаевич, сизге мынау, сизге кайрылып атабыз да. Мына ипподромдун алдында турабыз, мына канча деген элдер турат да. Могу жерде 800 сомдук билетти 800 сомго которуп жиберип, үйгө кебири бар, чөнтөгүнө акча салып келет, акчасы жетпей калат. Ошол жерде келип, мына бизге окшогондор сагалап келип, ушул жерде турабыз да. Ушул жерге алган акчалардын ар бир нерселери кайсы жака жумшалып атат, биринчиси. Экинчиси, ушул жерде элдер кирип аткан жерде деги бир условиясы да жок. Ошо атканада туруп да көрөбүз дагы, лишний билеттер туруп алабыз биз, ошол жерде туруп батпай көрөбүз. Мына жерде акча чогултушуп жүрөт баардыгычы, ошол жерде барып бир шыпырып тазалап койгонго эч кандай бир немеси да жок да. Ушул жакты бир жакшылап сиздер карап, канча эмне болуп атат, кандай болуп атат, бүт баарын кичине көзөмөлгө алып, текшерип койбосоңор, булар уже беспредел болуп атат. Каалагандай ценаны өздөрү коюп атат. Бул жерде карапайым мейли, тиягына 2000, 2,5 миң сом дейт, жанагы элитный дейт. Эми элитныйга караганда могул жерде карапайымдар элитныйга караганда өйдөрөөк, мен айтарым да, өйдөрөөк. Туруп калган кишиге деле 800 сомдон төлөй берсе, бул азыр бүгүнкү финал деле эмес да мындай караганда. А финалда боло турган болсо, вообще дагы мындан дагы көп кылат да, мындан дагы чыр чатак чыгып кетет андачы. Ошон үчүн эртерээк сиздерге кайрылуум, эртерээк келип карагыла. Финалда 3000 болуп кете турган боло турган болсо, анда действительно чатак болот. Сиздер обещать этип Киребиз, айтып кетпей, прямо төбө эле киребиз, болду. Анда эгерде болбой турган болсо, мына элдер өздөрү айтышып атат, прямой эле төбөлөп киребиз. Уважаемый Камчы Кыдыршаевич, я являюсь генеральным директором компании Кассир KG. На сегодняшний день есть договоренности с Федерацией КПРУ, что мы являемся билетным оператором и продаем билеты на это мероприятие. Ранее мы продавали билеты по 800 сомов. На сегодняшний день мы пришли к единому мнению с Федерацией, что будем продавать билеты по 500 сомов. Приносим наши извинения, что цены были завышенные. Менин аты жөнүм Мүзүрөтбеков Жылдызбек Таалайбекович. Бүгүнкү күндө Кыргыз Республикасынын Көк бөрү федерациясында эмгектенем. Ооба, албетте, чындыгында билеттердин бааларын элге ыңгайлуу болуш үчүн 800 сомдон 500 сомго келишим түздүк. Кудай насип кылса, келип, көк бөрүгө күйөрман болуп, көрөрман болуп, оюндарга катышып кетиңиздер.